Ушундай эле мыйзам бузууларды аныктоочу рейд Баткен районунун аймагында жана шаарында да уюштурулду. Анын жүрүшүндө токтотулган унаалардын тийиштүү документтери текшерилип, жол эрежесин бузган айдоочуларга административдик чаралар көрүлдү. Айдоочулук күбөлүгүңүз, урматтуу айдоочу. Үйдө калыптырбы? Саламатсызбы, областной старший инспектор. Алейкум ассалам. Айка, айдоочулук күбөлүгүңүз каякта эле? Айдоочулук күбөлүгү үйдө калыптыр да. Жаныңызга салып алып айдашыңыз эле да бул машинаны. Ашыкканда калыптыр да. Ошо негизи айдоочулук күбөлүгүңүз жаныңызда болгондуктан анан айдоочулар айдайт да автоунаасынчы. Азыр деген инспектор протокол жазып берсин. Административ. Тездетип берсеңиз жакшы болот. Ашыгып атам да тууган. Өзүңүздүн праваңызды аныктагандан кийин анан биз чыгып беребиз машинаңызды. Хорошо. Айдоочунун айдоочулук күбөлүгү жок, автоунааны башкарып жүргөндүктөн алып келдик айыппул короого. Эртең айдоочулук күбөлүгүн алып кеткенден кийин өзүн аныктагандан кийин машинесин чыгарып беребиз. Ассаламу алейкум. Сержант Раппов, Баткан облусу, саламатсызбы? Рейдовый мероприятие жүрүп атат, ага ошонун за рулем аталышында. Эми ооба, за рулем эч кандай ичимдик болбойт, а. Көрүшүңүз мына жерде эле эмес. Токтоңуз ушунда. Качып кетти. Качып. Желкемден тартты. Аркамдан барып кууду. Үйдөн чыккам заправкадан. Эки патруль менен эптеп жеттим. 140 айдап кишини сүзөйм дедим. Онда кубаңыздар экен. Бир документи жок. Документи бар. Ар кандай кишилерге чыгып. Урматтуу айдоочу, документтериңиз кайда? Документтерим азыр алып келатат. Каякта? Алып келатам. Жок, жаныңызда болуш керек да сиздики. Мен үйдөн чыгып күрүчкө кетип атам. Машинаны эми алып келдик ака. Мен жакшылап түшүндүрдүм. Болбоду. Жок, негизи документиңиз барбы? Документтерим бар. Жаныңызга жок, бияка эле сүйлөп, жаныңызга салып алышыңыз керек да сиз. Келет ака. Мен мындай ичкен эмесмин, эме кылган эмесмин, башка кылган эмесмин. Эмнеге анан тозгон учурда токтогон эмессиз? Тозгон жок, мен алдыма келди, токтодум мен кадимкидей. Андай кылбаңыздар. Жок, тозгондо токтободуңузбу? Токтодум мен кадимкидей эле. Аркамдан келди, мен үйдөн чыккам. Мен Нургазиев көчөдөн түшкөн эмесмин. Касапканадан чыгып, наракка баргам мен. Эч кандай катты айдаган жокмун, заправкага кирдим. Кандай болду, жолдош инспектор? Эки патрулькка кубалап эптеп жетти. Манас деген айылдан аркамдан түштү. Аркамдан келди, баш ийбеген эмесмин, баш ийдим мен. Видео соткамда бар. Видеом көрсөтүң ака. Мен баш ийбеген эмес, ийдим ака. Азыр артымызда көрөт, экинчи машина келип кысып өтөрүп калсаңыз мени. Бир документи жок. Бул машина каяктан билет? Угонбу, жок, кимдики экен? Сиздер андай кылбаңыздар. Мына токтоо. Сиз мындай туруңуз. Байке, сиз мындай. Мен заправкадан чыктым мен. Заправка жакта жок, мындай туруңуз тынч. Видеоңуз көрдүңүзбү? Көрдүм мен. Ал мен заправкадан чыгып айдадым мен. Холостой мен кетип мен. Тоскондо токтодум. 140та. 140 эмес. Спидометрди мен көргөм ака. Ушул маалда алдында бирөө чыгып калса, эч ким жок эле. Уюрлап, мына муну протокол, документтер болсо камакта коемуз биз сизди. Имеем право камаганга сиздичи. Если документ болбосо. Сиз потому что бир документ жок, мен билбей атам машина кимдики экенин. Түзөрүн алып кел. Жүрүңүз. Байке. Келиңиз. Чалдыңызбы документ алып келсин деп? Көрө жакшы сөз. Алло. Жана анау штрафстоянкага келиңчи. Штрафстоянкага. Мынау внутренний войсканын алдында бар го, прокуратуранын үстүндө. Ошол жерге келсеңиз, штрафка стоянкага кирип эме болуп калды. Республиканскийге айдап түштүм эле. Жака келиңизчи, сураныч беле. Сиз бирге кетип атат элем. Күзүпчүкө. Аркамдан келип тосту да, катуу айдап кетип атат экенсиң деп. Эмне болду, жол берсин? Эме жок. Айдоочулук эме. Машинанын документи жок. Сен айдап жүргөнсүң. Ичпеп жүрөт? Жок. Ассаламу алейкум. Айдоочулук куясын мүмкүн? Аркы машинада калып кетти. Аркы машина? Эмне үчүн айдоочулук күбөлүгү жок машина айдап жүрөсүз? Чачып эле чыктым эле. Спирт ичимдик ичип албадыңызбы? Жок. Ошо жакын келип коюңузчу. Могул жака жакын. Машина айып короого алып келесиз. Айдоочулук күбөлүгү жок. Жок, эми чакыртайынбы? Сүрөтүн көрсөтүп атпайсызбы? Алдыртайынбы? Эгерде ушул түндүк болгондо биз кое беребиз. Азыр чыктым эле жарыкта эми. Азыр бардачокто мына жагынан алайын. Саламатсызбы? Областной старший инспектор байке. Жакшы сүрөт, жакшы неме кылат экенсиңер. Документтериңиз барбы айында? Үйдө да. Аты жөнүңүз ким, байке? Данияр Розалиев. Розалиев. Өзүңүздү аныктаган паспорт барбы жаныңызда? Үйдө. Жок, паспорт, праваңыз болсо кетебиз. Бар үйдө. Телефондон болсо деле кетебиз. Телефондон болсо кете беремби? Ооба. Болот. Сүрөт болсо. Өзүңүздү аныктап коелу да, байке. Атыңыз ким дедиңиз? Данияр. Аныктаган мен Оразалиев Данияр Тургунбаевичмин. Фамилия атым сол экен. Правам үйдө турат, бети машинама таштапмын Бишкекте, немеде, айылда. Атам машинасын кичине ремонт кылдым эле, ошону бир текшерип келейин деп эле, ошону чыга калдым да. Эгер неме болсо айт келем. Оразалиев ким дейсиз? Данияр. Аты жөнүңүзбү? Жок. Эме. Жүрбөйсүз. Отуруң эми, эме кылайынчы, карындашым да бар, Востоктун. Отуруңчу, байке. Машинада отуруңчу. Өзүңө коллегаңдын баласымын. Тартпай экен, эмне кыласың, тарт. Сиздер менен кыса чакырасың да. Бүгүн дейт. Күйлөң, чай кайнаганда кылып бырылдатып кайнатасыз. Чай берип. Завтра. Бир минутка чай бересиз. Завтра не второго. Үчүн эле салың, полный салып аласыз да сиз. Мындай үчүн эле тийгизсеңиз. Асыраак салың, тийгизиң сууга. Күйлөңүз, эми болбой жатат го. Күйлөсөңүз кайнайт чайга окшоп. Иштеген жерде иштебейт экен, э? Үзбөй эме кылың бир минутка чейин. Пасыраак кылың, пасыраак. Түшүрүң. Кече ичкен. Кече ичкенсиз. Канча грамм эмне ичтиңиз? Водкабы? Жок, жукпайт ал. Көмүк жукпайт. 478, время 00. Жакшы эле үйлөндү өзү. Үйлөндү. Пробаны өткөрдүк. Рапопорта деп аталат. Ичкендигин аныктоо үчүн пробаны өткөрдүк. Бизде бул көрсөткүч, буну тоже видеого тартып алыңыздар, положительный берип атат. Когда положительный болгондо, бизде экөө бирдей болбой, агарып кетет. Ошонун негизинде биз буну жазып бердик. Мындай рейдтерди жүргүзүүдөн максат үрөй учурган күтүүсүз жол кырсыктарынын алдын алуу, унаа айдаган айдоочулардын жоопкерчилигин күчөтүү, ошону менен бирге жол кыймылынын бардык катышуучуларынын коопсуздугун камсыздоо болуп эсептелет. Манас аэропортуна кетчү жолдо бир нече күн мурда автожарыш уюштурулуп, буга катыштыгы барлар кармалган. Эми алардын ичинен тартип сакчылардын колуна милицияны сүзүп кете жаздаган айдоочу түштү. Жалпысынан авто бейбаштык кылганы үчүн 12 айдоочу кармалып, баарына 15 миң сомдон айып салынды. Ошондой эле машиналар айып короого токтотулган. Андан ары чара көрүү үчүн айдоочулар тергөө кызматтарына жеткирилген. 5 ноябрда Манас айылынын аймагында айдоочулар жеңил автоунаа жарыштырып, башка айдоочуларга тоскоолдук жаратышкан. Милиция барган учурда талаптарга баш ийбей, инспекторлорго каршылык көрсөтүшкөн. Мындан сырткары кызматтык автоунааларды ташка алганы айтылган. Отурмаса. Аэропортко. Машинага отур. Отур. Я, Ибдамов Зулер Абдусаламович, автовладелец марки BMW 3 серии, ночью 4 ноября 2023 года в селе Манас совершил автохулиганство, тем нарушив общественный порядок и правила дорожного движения. Обещаю то, что больше такого не повторится. Не советую другим водителям и вообще любителям, чтобы не нарушали, ездили правильно. Социалдык тармактарда чуркап өт же өл деген видео тарап, өспүрүмдөр арасында оюнга айланууда. Анда балдар жакындап келе жаткан автомашинанын астынан чуркап чыгып, өздөрүнүн өмүрүн тобокелге салышат. Бул тууралуу жол коопсуздугун камсыздоо боюнча башкармалыкты маалымдап, ата-энелерге кайрылды. Мекеме балдардын смартфонун текшерүүнү сунуштап, алар менен сүйлөшүү зарылдыгын эскерткен. Кыргызстанда бүгүнкү күндө оюнга байланышкан учур болгон эмес, бирок Казакстанда бир окуя катталган. В связи с этим, по неподтвержденным данным, имеется информация, что данный случай произошел из-за игры «Беги или умри». В данной игре ребенок должен пробежать дорогу, не попав в дорожно-транспортное происшествие. Данный факт был зафиксирован в Республике Казахстан на территории Костанайской области, но эта информация не подтвержденная. В связи с этим, уважаемые родители, просьба обратить внимание на телефоны ваших несовершеннолетних детей. Сиздер УТРК Баткен телеканалында телекүзөт программасын көрдүңүздөр. Саламатта туруңуздар.